Мынакей, кыздар, бул мен үчүн эмне деп аталат? Двойная рюшка жана невестка деп коеюнбу. Себеп дегенде, мунун рюшкасы аябай барпыраак жана аябай сонун болду. Сапаттарында сөз жок. Караңыздар, бул жагы болсо мондай кнопка, өзгөчө. Заказ берсеңер да болот, өзүңөр үйрөнүп, курска катталып, мастер класска катталып, өзүңөр үйрөнүп тигип алсаңар да болот. Мунун жанында бул жаздыгым байкуш эс албай эле калды. Бул болсо, бул дагы өзгөчө сонун дизайн жаратып, жанында тандашып турат. Мынакей, жактыбы?